Израилдин Ашкелон шаарында өзгөчө таш күмбөз табылды. Анда адамдын сүрөтү түшүрүлгөн түрдүү оюучу үйлөр болгон. Барелефти курулуш маалында таап алышкан ага 1800 жыл болушу мүмкүн. Курулуш иштери токтоп калбоо үчүн куруучулар табылганы жашырып коюуну көздөшкөн. Бирок ал бар бир археологтордун колуна тийди. Азыркы тапта адистер таш күмбөз ким үчүн жасалганын изилдешүүдө. Археологтордун айтуусунда саркофаг римдик бардар үй-бүлөгө таандык болушу мүмкүн. Бүт жагынан кооздолгон аябай кооз таш күмбөз экен. Мында татылган белгилерге караганда бул эврелердик эмес, Рим элине таандык болушу мүмкүн. Бул сыяктуу саркофагтарды үй-бүлөнүн деңгээлин көрсөтүү үчүн адам коюлган скелеттин жанына орнотушчу. Бул эки таштан жасалган таш күмбөз болжол менен 2 тонна чыгат. Бул табылга байыркы Рим стилинде жасалган. Ага көбүнчө мрамор менен акиташ колдонулган. Биздин оюбузча аны 3-чү кылымда Римдеги балдар үй-бүлөлөрдүн бири жасаткан. Таш күмбөздү таап алган куруучулар атайын адистердин жардамысыз чыгарып жатып, саркофагка бир нече жеринен жаракат кеткен. Алардын мындай жоругун Израилдин байыркы буюмдарды коргоо департаменти терс кабыл алып, келтирилген чыгым үчүн сотко берерин билдирди.